Сиз кечээ гинекологко барып келдим дедиңиз. Гинекологдун жыйынтыктары менен бөлүшүп кетсеңиз. Мен ал гинекологко бардым. Өзүмдүн подружкам врач, Гүлшат Абдыраевна. Барсам, көрүп берди. Мен ушул жерден ушу жыйынтык элдер алып атканынан, силер айтып атканыңардан көрүнүп көрөйүнчү дедим. Анан көрүп эле Гүлшат айтты, врач: «Ой, аябай сонун, сонун», — дешип, ошол жерде врачтар дагы, неме, медсестралар дагы баарына менин немемди көрсөттү: «Мынакей, аябай сонун жыйынтык, ушундай жакшы», — депчи. Эми тамашалап күлгүзүштү: «Кыз болуп калыпсыз, эже», — деп. Сонун, 63. Аябай сонун, 63тө мен өзүм. Жашта мына эже алдыга жылып, картаюуну кечеңдетүүчү жакшы көнүгүүлөрдү жасап атат. Мына жыйынтыгы өзүңүздөр уккандай, кубанычтамын. Рахмат, алтын кыздарым, өмүрүңөрдү берсин, ишиңер алга чыксын, бизге окшогондорду жакшы кыла бергиле, алтындарым. Аябай ыраазы болдум мен дагы силерге. Кудайым бере берсин, кубалашып келе берсин, алтын, тилеген максатыңарга жеткиле, алтындарым. Рахмат, айтканыңыз келсин. Алтындарым, эй.